Türkiye Республикасынын президенти Реджеп Тайип Эрдоган Кыргызстанга мамлекеттик сапар менен келди. Эл аралык Манас аэропортунда Түркиянын лидерин президент Садыр Жапаров тосуп алды. Ülkemizde gördüğünüz için çok sevindik. Nasılsınız, iyi misiniz? Hoş geldiniz. Флагштокторго эки өлкөнүн желектери илинип, килем төшөлдү, улуттук боз үй түрүндө инсталляция орнотулуп, ардак кароол тизилди. Улуттук кийимчен кыздар Реджеп Тайип Эрдоган менен саламдашып, ага гүл жана боорсок менен бал сунушту. Биздин ата-бабалардан бери салгуурун аңчыларыбыз, Bizim ata-babalarımızdan gelen Мамлекет башчылары жана алардын жубайлары кыргыз жана түрк музыкалык чыгармаларын аткарган кыргыз артисттеринин концерттик программасын көрүштү. Мамлекеттик сапардын алкагында эки өлкөнүн президенттерин чакан курамдагы сүйлөшүүлөрүн, ошондой эле эки мамлекет башчыларынын төрагалык алдында стратегиялык кызматташтык боюнча жогорку кеңештин 6-жыйынын өткөрүү пландаштырылган. Анын жүрүшүндө тараптар кыргыз-түрк өз ара аракеттенүү маселелеринин кеңири спектрин талкуулашат. Ahmet. Сапардын жыйынтыгы боюнча эки өлкөнүн стратегиялык кызматташтыгын кеңейтүүгө жана мамлекеттер аралык мамилелерин мындан ары чыңдоого багытталган бир катар эки тараптуу документтерге кол коюу пландаштырылууда. Ошондой эле 6-ноябрда Түркия Республикасынын президенти Реджеп Тайип Эрдоган Түрк мамлекеттери уюмунун саммитине катышат.